Мына экен могу экөө тең ургачы да. Жана ургачтын ордуна кайсын салайын? Акты салайынбы же сараланы салайынбы? Экөө тең ургач. Сарала столб ойнойт 3-төн 4-төн. Акты учуруп көргөн эмесмин. Өкөтөн голубка, өкөтөн ургач. Бирок актын лакмалары чоң сынып калган. Сараланка деле бар лакмалары жакшы. Кыш өкөнүн бир өзүн тандаңыз эртерээк. Но эки молодой бар, экөө сатылат. Аз эле калды ишалып. Сизге алтоону сизге жөнөтсөм. Сизге алтыны жөнөтсөм, а могу эки молодойду сатам. Ылдыйда он жерде эки молодой бар. Ошо төрт болду, ушу төртөө сатылат болду да.